Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга мына ушул Ростовдон келген тору кашка кулун чыгат, достор. Акчасын арзан коюп берем деп ээси айтты азыр. Акчасын да сурап берем, достор. Азыр акысында турат. Тору кашка экен, достор. Тоголок кашкасы бар. Арткы бир бутта, экинчи бутунда кичине агы бар экен арка жагынчы. Сол жактарында мына көргүлө. Акысында турат, достор. Ростовдон келгенде бир айга жетпептир эле. 10-15 күн болду дейт. Ден соолугуна, буту колуна буюрса, ээси жооп деп айтып атат, достор. Баасы 99 000 сом экен, достор. Жолуна да азыраак өтүп берем дейт. Тайдын мына мүчө башын келип да көрсүн дейт жакын жерде болгондор. Дагы буттарын көрсөтүп коеюн. Туяк буттарына көрүп койгула, арткы буттар. Тайдын болгону ушул экен, достор. Кимге жакса, номерлерине байланышка чыгасыңар. Мен номерин описанияга жазам. Ошол жактан байланышып, доставкаларды алыс жакындарын сурап, сүйлөшүп, достор, доставка да кылып берем деп атат ээси.